Салмачылык Эрнис Рахмат. Биздин бүгүнкү арай көз чырай талкууга Жогорку Кеңештин депутаты Назарали Арипов, Полис Азия аналитикалык борборунун өкүлү Асель Мурзакулова жана бизге телефон аркылуу саясаттануучу Марат Казакбаев катышат. Саламатсыздарбы? Азырле айтылгандай, ошол Өзбекстан менен чек ара өткөрмө пункттары боюнча Ташкентке сүйлөшүүгө барган Кыргызстандын өкүлчүлүгү кабыл алынган жок. Ташкенттеги жолугушууну 2 күн бою күткөн кыргыз тараптын өкүлчүлүгү кайтып келүүгө мажбур болгон. Жолугушуунун үзгүлтүккө учурашынын себептери туурасында өкмөттүн чек араларды тактоо боюнча ыйгарымдуу өкүлү делегациянын мүчөсү болгон Курмабай Искандаровдун пикирин угуп алып, анан талкуубузду баштасак. Деп сүйлөшүүгө келбей койду. Алар өздөрү чакырган да биздичи. Өздөрү чакырып, алар өздөрүнүн составын мындай составдабыз деп, биз өзүбүздүн составды жөнөткөнбүз да. Анан составды көрүп, биз мындай жогорку деңгээлде даяр эмеспиз сүйлөшүүгө деп келишпей койду. Анан биз сунуш кылган гана кишилер менен сүйлөшөбүз деп, алар ошондой сунуш кылды да. Биз аны айттык да, ар бир мамлекет жумуш тобун болобу, делегациясын болобу өзү караштырып жөнөтөт. Бир мамлекет экинчи мамлекетке мындай составда кирилле, мындай кишилер кирсин деп айтпайт эч убакта. Алар болсо жанагы жөнөкөй эле пограничниктер чакырып алып, анан дагы бирдекенин башын кылтыйтмакчы болгон да. Анан мен барганды көрүп чочуп кетишип, жок, бул жогору деңгээлде экен, биз сүйлөшпөйбүз деп. Даяр эмеспиз мындай деңгээлге деп. А биз айттык, кайсы деңгээлде болсо да сүйлөшө беребиз. Ушул келген жумуш топтун ичинен дагы бөлүп, силердин уруюнда дагы сүйлөшүүгө даярбыз десек дагы болбой, чочулап, баарыбир бул киши келгенден кийин бул жерде консультация берип турат деп шылтоолошту да. Ушул эле учурда Өзбекстандын тышкы иштер министрлиги дагы билдирүү таратып, анда жолугушуу эксперттик гана форматта болору кыргыз тарапка алдын ала эле эскертилген болчу деп жазып чыкты. Кыскасы, тараптар жолугушуунун болбой калуусунун себебин өз турумуна жараша чечмелеп жаткан кезде бири бирин айыптап жатышат. Айтсаңыз, Асель, сиз ушул билдирүүнү эки тараптын кандай кабылдадыңыз? Деги эле эмне үчүн ушундай жагдай түзүлүп калды деп ойлойсуз? Биринчиден, бул кыргыз узбек мамилелердин деңгээлин көрсөтөт. Биз билебиз, ушул ситуацияга чейин президенттерибиздин ортосуна СНГ саммитине конфликт чыккан. Ошого чейин да эки мамлекеттердин ортосунда мамилелер тыгыз деп айтса болбойт. Жылдан жылга муздатып баратат. Ошондуктан бул, кандай десем, ожидаемое событие деп айтса болот да. Марат мырза, саламатсызбы? Телефондон сиз кошулдуңуз дагы бир жолу. Айтсаңыз, сиз мисалы үчүн ошол азыр эки тарап тең өзүнүн турумун билгизип атпайбы? Ошол бир кайсы числолорду көргөзүп, жанагы эксперттик форматта өтө турган жолугушууга делегациялардын курамы боюнча ар кандай талаш маселелер чыгып атат. Бул нерсе деле сиз үчүн ошол күтүлгөн эле нерсе беле же кандай? Асель туура айтып кетти, биз Өзбекстан менен аябай мамилебиз аябай оор өтүп жатат да. Мына карасаңар, соода экономикалык мамиле такыр жылбай атат. Мына сальдону, соода сальдону карасаңар негизи ноль деп койсо болот да. Мына Кыргызстан көп жыл бери ушул газ эле алып аткан, негизи азыр Газпром берип баштады. Негизи ошондон баштап, негизи Өзбекстан менен аябай мындай конфликт сыяктуу аябай өтө оор мамиле болуп атат да. Эми азыр мына кыргыз өзбекстан мамилеси боюнча эле эме эле калды, делимитация чек ара боюнча ушул жактан дагы конфликт чыгып атат да. Көбүнчө менин оюмча мындай карасаңар Өзбекстандын өзүнчө стратегия болуп атат да. Кыргызстан, Таджикистан боюнча эмени да эсептесең, энергопроект боюнча алар да каршы чыгып атышат. Жана Рагун Таджикистан боюнча, анан Камбарата проект боюнча булар каршы чыгып атат. Жана элдер комиссия түзөбүз деп чыгып, кандай болду комиссияны өздөрү да айтпай атат. Иши кылып Өзбекстанда айтса, биздин делегация кабыл албай коюп, Ташкентти негизи өзүнчө мындай процедураны көрсөтөт да. Кандай Курманбай Искендер туура айтып атты, айтып кетти делегациянын жетекчиси. Эми процедураны муну негизи акысы жок, кандай делегацияны алып келишик негизи. Ошон үчүн Өзбекстандын стратегиясы өзүнчө эле мындай атайын конфликтке алып келишүү негизи стратегия жүргүзүп атышат да негизичи. Назарали мырза, ошол жолугушууда эки өлкөнүн чек ара бекеттериндеги өткөрүү пункттарын жакшыртуу жөнүндө сүйлөшүү жүрмөк деп жатат. Азыр ошол 15 өткөрүү пунктунун 3-4 гана иштеп жатканын, бул ары бери өткөн баягы карапайым элге кыйынчылыктарды жаратып жатканын айтып жатышат да. Анан бул жолугушууда ошол Кыргызстандын евразиялык экономикалык биримдикке кирип жаткандан кийин анын талаптарына жооп берүү үчүн дагы ошол чек ара пункттарын карап чыгуу маселеси турган деп Курбанбай Искандаров айтып атат. Ушул жагдайдагы маселени кароодо өзүнүн таасирин тийгизди деп айта алабызбы?
Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу радио уучулар. Азыр мына серепчилердин сөзүн угуп туруп, мен ошону улантып кетким келет да. Жана айтып атпайбы, Өзбекстан менен Кыргызстандын мына өзгөчө акыркы убакыттар мамилелери муздап баратат, суу жаап атат. Андай айтпашыбыз керек. Биз Өзбекстан болобу, Тажикстан болобу, муну биз коңшуларды тандай албайбыз. Кандай болгондо да буларга бир келишимге келишибиз керекпиз. Аларды мына түз эфирден азыр булар жаман болуп атат, биз жаман кыла берет десек, ушу жаман болуп кете берет да. Булар менен тил тартышыбыз керек. Ошон үчүн мына тышкы иштер министрлигибиз бар, элчилерибиз бар. Ошондой эле мына өзбек, кыргыз, тажик бир өрөөндө жашап, коңшулаш болуп, кылымдар бою жашап келгенбиз булар да. Булар менен кудай бирсе дагы кылымдар бою ынтымакта жашашыбыз керек. Биз ошонун ушул жаралган кырдаалды чечүүчү жолдорун издешибиз керек да. Азыр мына түз эфирден туруп алып, аларды жамандап, өзбек туугандары жамандап, тажик туугандары жамандаган эми Кыргызстан тарапы мени утпайт. Эч убакта ошону азыр ушуна ситуациядан чыгуу жолун издешибиз керек. Мына өзүң Райзада ушу боюнча мына биздин парламентте срогубуз бүтүп атат. Өзүң бүтүсүн 5 жылда өөр чек ара маселесин айтып келип атабыз. Азыр мына Искандаров айтып атат, мына деңгээлибиз. Мен ойлойм, бул завод деле өкмөттө чоң эле деңгээлде эмес да. Өзүңөр билесиңер, жогорку кеңеште ушундай маселе көтөрүлүп, чек араны чечүү боюнча вице-премьердин ордун сунуш кылганбыз да. Өзүң ошол жерде алып барыңды теледен. Ошондо биз чек ара болбой эле азыр ошол жерде Маматали иштеп атат, мурда Мамат током Болотбеков иштеген ал жердечи. Ошол бизде бир вице-премьер ошол чек ара менен ошол маселелерди чечүү боюнча кылышка тилекке каршы бизде андай болбой атат да. Ошол чек араны чечүү боюнча бизде өкмөтүбүз, парламент түздөн түз ошого бир серьезный мамиле жасаш керек. Чек ара маселеси бул бүгүн эле чыга алган жок да. Ошол Кыргызстан эгемендикти алган жылдардан бери келаткан талаш маселе. Ошол учурда азыр эле эксперттер айтып кеткендей, ГЭСтердин курулушу боюнча, суу маселеси боюнча Өзбекстандын туруму дагы белгилүү. Анан акыркы бул евразиялык экономикалык бирдимдик боюнча дагы Өзбекстан өзүнүн терс көз карашын билдирген болчу. Анан азыркы кырдаал дагы ошол менен түз жооп берсеңиз, ошол көз караштын, ошол позициянын бир туундусу эмеспи мамилелер? Жок, мен айтат элем бул жердечи. Ошол акыркы жылдарда Өзбекстан менен Кыргызстандын мамилесинин ошол болуп атканы биз көп, биз менен мындай алдаса бересебиз азайып кетип атпайбы? Мисалы үчүн мага 5 жылдан бери парламентте турсак, бир жолу ошо Өзбекстан делегациянын парламентте бизге келгенин, биз же Өзбекстанга барганын көргөн жокпуз да. Ушуну биз жандандырышыбыз керек. Биз бул кандай конфликтти маселе болбосун, мун сүйлөшүү жолдору менен гана чечишибиз керек да. Асиле, мына сиз азыр программанын башында өзүңүз сөз кылып кеттиңиз. Ошол Москвадагы КМШ мамлекеттеринин президенттеринин бейформал саммитинде ошол эки өлкөнүн президенттеринин ортосунда чыгып кеткен кайым айтышуу туурасындачы. Анан ушундай шартта, мисалы үчүн анын окуядан кийин эле мына азыркы окуялар болуп атат. Ушундай шартта бир туңгуюктан жол табуунун бир мындай мүмкүнчүлүк барбы ошондой нерсегечи? Мындай өйдөй деңгээлде азырынча жок. Анткени биз карасак, Өзбекстан бул президенттик мамлекет да. А биздики саясий системалар ар кандай. Вот азыр депутат айтып кеткендей, биздики смешанный система болуп атпайбы? Парламентте сунуштарды кылып атат. Парламентте ушул переговорный процесске да кандайдыр бир игрок болобуз деп атпайбы? А Өзбекстан мамлекетинде бул вертикаль власти деп коебуз да. Ошондуктан бир эле кишинин волясынан көп суроолор, негизги суроолор чечилет да. Ошондуктан бир эле биз канча мындай аракет кылсак да, биздин коңшулаш президентибизден аракет болбосо, менимче бул президенттердин деңгээлинде чечилиш керек деп атасыз. И дагы бир айта кетейин, если посмотрим на 90-е годы, у нас граница была вообще заминирована с Узбекистаном. Поэтому говорить о том, что у нас конфликтность возрастает, можно посмотреть и с другой стороны. Наоборот, ситуация улучшается. Сейчас граница разминирована. Кое-как переговоры ведутся. Поэтому я тоже согласилась бы с депутатом о том, что вот этот язык конфликта мы, конечно, должны избегать и смотреть и другую сторону, что и со стороны Узбекистана есть определенные шаги.
И, конечно, их тоже в информационном пространстве мы должны обсуждать также. Марат Мырза, азырлай айтылгандай, бул маселе баягы эки өлкөнүн ортосундагы алака маселеси президенттердин деңгээлинде, мисалы ошо чек ара маселесине карай турган болсок чечилиш керек деп атат. Бирок ошол учурда Өзбекстан тараптагы, мисалы кыргыз бийлиги менен сүйлөшүүдө кадр маселеси жөнүндө айткым келип атат. Улам-улам кадрлардын алмашуусу, улам-улам ошол бийликке келген адамдардын алмашуусу дагы сүйлөшүүлөргө кедергисин тийгизип жатканы туурасында буга чейин дагы позициясын билдиргенде биз ким менен сүйлөшүүнү билбейбиз дегендей сыяктуу позицияны айтканы бар. Биздин негизи тарабы негизи постоянно же жакшы эле мына инициатива көрсөтүп атат. Биз ачыкпыз да любой сүйлөшүү процессикечи. Ошон үчүн Назарли Мырза айтып кеткен негизи Өзбекстан жөнүндө Таджикстан жамандаган жок эч кимчи. Таджикстан жөнүндө эч ким жамандаган жок. Мындай карасаңар мына биз эле мониторинг карап атабыз, аналитика кылып атабыз. Кыргызстан тарабы ушул постоянно негизи ачык процесси катышып делимитация, демаркация жана сүйлөшүү толук эле катышып атышат. Мына карасаңар Өзбекстан эле эч ким жамандабай эле, мына Өзбекстан негизи саясатын негизи жарбай атпайбы. Булар постоянно провокация кылып эле негизи. Мына 29-июлда Курманбай Искендер делегация менен барышты, бирок кабыл албай коюшту. Эмне үчүн кабыл албай коюшту? Өзүнчө эле өзүнчө процедура мындай. Булардыкы негизи акысы жок. Кандай процедура, кайсы делегация, профессионалдуу делегация келген негизичи. Өзбекстандын кеп болуп атпайбы. Ушуну байкаш керек негизи. А жөн эле жалпы сөз Өзбекстан жакшы болушу, биз жакшы эле болуп атабыз. Мына тышкы саясат министри, президент дагы любой процесс катыша алса, көбүнчө Өзбекстандан чыгып атпайбы. Эмне үчүн биз ушуну жакшылап айтпашыбыз керек? Ачык эле айтыш керек да. Өзбекстан негизи так ушу конфликтке баратат да. Мына жакында Пагимоно ООН жетекчиси Генсек келип негизи ошону конференция эмне деди экенчи, Ош окуясын кайра расследование кылгыла дечи. Булардын акысы жок да. Керек болсо биз эле Анижандын процессин давайте расследование кылалы депчи. Ошон үчүн көбүнчө провокация булардан болуп атат. Биз ошону ачык эле ачык эң биринчи эксперт ачык эле ачык керек да. Эч жашынбайчы. Назарбек Мырза, ошол провокациялык көрүнүштөрдүн аркасында кандай анда кызыкчылыктар турат? Мен айтып берейин, жана айтып кетти го Асел карындашым айтып кетти, мына 90-жылдары тиги заминированный баягы мина коюп койгон, андай эмес. Койсоң бул жерде Бишкекте туруп алып мониторинг жүргүзүүнүн кереги жок, ал жерде орунда жайында чечиш керек. Ошол жерде чечиш керек да. Бул жерде мамлекеттин кызыкчылыгы, эки мамлекеттин кызыкчылыгычы башкаруу системасына карабаш керек да. Бизде туура Кыргызстан демократиялык парламент башкаруу өлкөбүз. Ал жерде аларда ошол өздөрү тураган, алар кандай башкарууда болбосун алар менен биз сүйлөшүшүбүз керек да. Анан айтып атпайбызбы, мына ал чечилбейт. Биз биринчиден өзүбүздү эм карашыбыз керек. Мына өзүңөр билесиңер, парламентте 3 жылдан бери маселеге депутаттык комиссия түзүлдү, анын чечимин чыгардык бизчи. Чек араны мына айтып атабызбы, кайсы ким келбесин мурдатан жакшы тарыхтын жакшысын алышыбыз керек, жаманын ташташыбыз керек дагы. Ушул күндөн ары карай туруп туруп, астына жылып туруп ушул маселени чечишке аракет кылыш керек. Мен айтам, кантип чечсек болот деген маселе келип атпайбы? Бул жерде биринчиден ошол чек арада жашаган түстүбүтүн аралашып жашап кеткенбиз ал жердечи. Мына бирок 2009-жылдан бери баягы токтоп калган Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасын тактоо боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын иши былтыр жыла баштады, жанданып калды деп сиз дагы өзүңүздүн пикириңизди билдирген. Сиз бирок кайсы бир деңгээлде бул эки тараптан тең жакшы жылыш катары бааланган, бирок азыр кайрадан маселе тескери жака ооп бараткандай да, сиз андай сезилбейби сиздерге? Жок, муну тескери жака дебеш керек. Бул жакта кандай маселе болгондо да муну сүйлөшүү жолу менен аракет кылышыбыз керек, муну чечишибиз керек. Кандай болсо чечишибиз керек. Азыр мынго үстүбүтүн биз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды бербей, Кыргызстандын кызыкчылыгы, кыргыз элинин кызыкчылыгы менен Өзбекстан болобу, Таджикстан болобу сүйлөш керек. Мен мисалы үчүн мисал келтирип берейин да, мына кечээ эле мына Баткен районунда өзбектер менен тажиктер менен кыргыздар бир бирине таш ран кылып атат дейт. Ал жерде ушул мына 2-3 жылдары маселе көтөрүп келип атат. Мен ошондо айттык эле, ошол Баткен областынын дейлик менен Баткен райондоруна биз өзгөчө статус берели. Ал жерде чек араны сымтор менен айланткан менен, ал жерде чек арачыларды көбөйткөнү менен эч убакта ал жерде маселе чечилбейт. Ал жерде ошол жерде жашаган элдерге шарт түзүп беришибиз керек, инфраструктурасын оңдошубуз керек, ошол жерде жашагандарга мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Ошол жактан багыр Бишкек келип атат дагы, ошол жерде суудун артынан чыр чыгып атат, ошо мүрзөнүн артынан чыр чыгып атат. Биз ошол жерде жашаган өзүбүздүн кыргыз жарандарыбызга шартты түзүп беришибиз керек, ошого өкмөт иштешибиз керек, мына депутаттар кошо иштеш керек. Кандай маселе болбосун муну
келишим жолу менен да чечиш керек. Маселе эми ошол газ маселеси болобу, кайсы маселелер болбосун, мисалы Кыргызстан тарап сууну рычаг катары пайдалануу жолдорундагы сунуштап жүрүшөт. А негизи эле ушул өлкө ортосундагы мамилени жакшыртуу үчүн деги эле кандай жолдорду мындай белгилеп көрсөтсө болот да, анткени проблема бар, аны чечиш керек деген нерсе көп эле айтылып келе жатат. Бирок чечүүнүн конкреттүү жолдору жөнүндө көп мындай сунуштар жок. Ну, биринчиден вот жамааттардын деңгээлинде болгон тынчтык потенциалынчы биз жоготпой сакташ керек да бизге. Ушул потенциалды сактасак, мен ойлойм, ушул конфликттүү дискурс деп коебуз да, ушул азаят. Экинчисинен, чек ара жөнүндө сүйлөшкөндө биз эч качан экономикалык жактын карабайбыз да. Чек ара биздики экономикалык борбор болуп калсачы, аякта чек ара ачылып, аякта ар кандай өндүрүштөр ачылып, ушул жакта да там не знаю, Каримов президент болсун, ким болсун, мамилелери жакшы жакка бурулат. И үчүнчү, мен ойлойм, бул маалымат жактан. Азыр биз Google'га кирип кыргыз өзбек мамилелер деген сөздөрдү салсак поиске, да, биздики конфликт жөнүндө бүт маалыматтар чыгат. Кандайдыр бир башка мамилелер жөнүндө маалыматтар жок же азайып баратат да, же аларды издеш үчүн канча поиск кылыш керек да. Ошондуктан мен ойлойм, маалымат жактан коррекция кылыш керек да. Биз мисалы коңшулаш мамлекеттерде кандай процесстер жүргүзүп атат да, ушулор жөнүндө көп маалымат бизде болуш керек да. Аларды мындай чужой кылбай, действительно биздин соседтерибиз деңгээлинде жакшы билиш керекпиз да. Ошол учурда сиздин мурдагы баягы пикирлериңизди карап көрүп, анан бир ошол кайсы бир мамлекет менен мамиле түзүүдө, мисалы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө, ошол эле газ маселеси боюнча буга чейинки, мисалы башка бир мамлекеттин аралашуусуз, мисалы Газпромдун аралашуусуз, түздөн түз сүйлөшүү жолуна өтүшүбүз керек дегендей көз караштар айтылган. Анан чындыгында бүгүнкү күндө Бишкектин мындай Москвага көбүрөөк ыктай баштагандыгы дагы ошол борбор Азиядагы бул мамлекеттердин кайсы бир деңгээлде позициясына таасир этип аткан жокпу? Но албетте бар. Как мы знаем, Узбекистан рассматривает нашу страну как недостаточно сильного, скажем так, партнера, и, следовательно, Россия рассматривается, наоборот, кыргызской стороной как медиатор, да, в своих решениях конфликтных вопросов с соседями. Следовательно, это не может не беспокоить Узбекистан. Но здесь нужно сказать, что это не персональное отношение Узбекистана только к Кыргызстану. Если мы посмотрим на узбекско-таджикские отношения, они находятся в еще худшем положении, чем наши. Если мы посмотрим на узбекско-казахские отношения, они тоже достаточно прохладные. Поэтому говорить, что это избирательная позиция Узбекистана в отношении Кыргызстана как слабого государства, не приходится. То есть позиция Узбекистана к Кыргызстану, она исходит из вообще внешнеполитического позиционирования этой страны. И мы должны это понять и не спекулировать этим. Потому что, на мой взгляд, наши чиновники, и вот даже последний вот этот инцидент показывает, что очень много спекуляций на эту тему идет. С одной стороны, выборы, и у нас каждый пытается показать и набрать, да, свои очки политические. А с другой стороны, это такая чувствительная тема, связанная с чувством национальной гордости, да, с национальными вещами, поэтому они очень легко мобилизируют людей. Ошондуктан, мне кажется, мы должны это очень четко разделять, да? Ошондой бөлүп караууга мүмкүнбү, Марат мырза? Азыр сиз угуп турдуңуз да, Асель айым азыр өзүнүн көз карашын билдирди. Бул маселеде мисалы өтө бир тыкан мамиле кылыш керек, бул абдан бир олуттуу маселе, анан ошол учурда аяр маселе деп атпайбы? Туура, мен дагы айтып кетем, өзүмө мен колдойм сөз. Мында Назарали мырза эле туура айтып кетти, колдоп атам. Негизи биз Өзбекстанды карабай эле, негизи азыр мында мамиле көп жылга курч болуп атат. Ошон үчүн биз эң биринчи чек ара райондордун баарын инфраструктураны түзүш керек да, силер айтып коюш керек, жолдорду жана башка инфраструктура. Эми Өзбекстан менен мен оюмча азыр Каримов турганча негизи өтө оор эле болуп турат. Ошондой эле мындай аябай оор
мамиле боло берет да негизи провокация деп боло берет. Биз аны карабастан негизи эң биринчи инфраструктура, экономика инфраструктурасын көтөрүш керек да, социалдык жагынанчы. Эң биринчи ушактан ички миграция болбош үчүн негизи эл калсын деп негизи аракет кылыш керек, сөзүнчө саясат жүрүш керек. Негизичи бул биринчи. Таджикстан башка жөн негизи. Таджикстан менен кандай болсо дагы биздики мамиле аябай жакшы, өтө жакшы болуп атат. Бирок ушу жылдын ичинде негизи мына өлкө башчысы айтпадыбы, эң биринчи мына ушу делимитация процесси бүтүрсөк негизи көбүнчө конфликт болбойт эле да. Бирок ошол бүтүрүүгө Назарали мырза канчалык шарт бар? Анткени талаш тилкелер көп, аларды макулдашуу, ага чейинки эле макулдашуулар, келишимдерге кол кое элек да. Мен Марат мырза менен Асейли мырзанын кызыбыздын карындашымдын сөзүнө жооп берип кетейин. Жана айтып кетти го, Асейли, бул жерде Бишкекте туруп алып туруп башка мамлекеттердин кандай мамлекетинен талкуулаган туура эмес өзүчү. Сен казак өзбек маселесин, тажик өзбек маселесин айтып аттыңар да, биз бул жерде кыргыз өзбек маселесин жакшы кылышыбыз керек, ошого барышыбыз керек. Мен Марат мырзаны кай жагынан колдоп келем. Туура, биз өзүбүзгө сак бололу, бир өзүбүздү жамандабайлы. Мамлекеттин чоң кичинесине карабайт, мамлекет эгемендүү. Биз чоңбуз, бир кичинебиз, биз эгемендүү мамлекетпиз Кыргызстанчы. Өзүбүздүн тилибиз, мамлекетибиз дегендей баардыгыбыз да бар. Ошон үчүн баягы кайсы кошуна болбосун, Кытай болсун, өзбек болсун, тажик болсун, казак болсун, баардыгы менен бирдей мамлекетке аракет кылышыбыз керек да, өзүбүз өзүбүздү күчөткөнгө өзүбүз аракет кылышыбыз керек. Баардык ынтымак болушту өлкөбүздүн кыргыз элинин колунда деп ойлойм. Бизде убакыт ичинде азайып баратат. Эгерде кайра акыркы жагдайга кайтып келе турган болсок, мына азыр сүйлөшүүлөр болбой калды, үзгүлтүккө учурады, эки тарап тең жанагындай өзүнүн позициясында турат. Мындан ары анда кантип улантыш керек да сүйлөшүүлөрдүчү? Мындан ары эмне болот? Ошон үчүн бизде тышкы иштер министрлиги бар. Кайра ошолор сүйлөшүүгө барышыбыз керек. Мына Тажикстан менен Кыргызстандын кечээ маселелерди мына азыр бийлик тараптан ал жерде проблемабыз жок вообще. Ал жерде кечээ бири менен ташбаран кылгандарды карап тур, ошол жерде аксакалдар бар, ошол жерде активдер бар. Ошолор менен бирге Өзбекстан менен да Тажикстан менен сүйлөшүү жана сүйлөшүү жолдору менен гана барышыбыз керек. Эч убакта булар менен биз жамандыкка барбаш керек, бирок өзүбүздүн позициябызды дагы бербешибиз керек. Ошол боюнча 21 жылдан бери ушул аракеттин үстүндө аракет кылышыбыз керек, дагы токтотпой аракет кылыш керек да, жана чек арадагы өзүбүздүн экономикабызды көтөрүш керек. Бизде Кыргызстанда баарды Бишкекке жоголуп алдык го. Чек араны барып карабай да, мынул жерде Бишкекте туруп эле жанагы эксперттер иштеп атпайбы? Ушул сүйлөп аткан эксперттер барбы? Ушул Өзбекстан Тажикстан границасына, Кыргызстан менен Өзбекстан границасына, Кыргызстан менен Тажикстан границасына барып келгенде уже башкачараак көз караш менен карап калат эле да. Кыскача сиздин пикириңиз Асиле? Безусловно, переговоры должны продолжаться в любом случае, но я бы, конечно, призвала наших уполномоченных лиц не делать каждый раз очень большие сенсации на такие вещи, потому что они мобилизуют людей и вносят, способствуют росту конфликтности. Да? Мне кажется, что решение пограничных вопросов любит тишину, да, в этом отношении. Сиздерге чоң рахмат. Биздин убакыт жыйынтыкталды. Бүгүнкү биздин Арай көз чырай талкуубузга Жогорку Кеңештин депутаты Назарали Арипов, саясаттануучу Марат Казакбаев жана Полис Азия аналитикалык борбордун өкүлү Асиле Мурзакулова катышты. Мен кайрадан сөздү Прагадагы кесиптешим Эрнис Нурматовго узатсам.